Могу Акылай Жекшенбековна деп эле кечке эле чыгып атат го, продюсермин. Атаачылыгына консультация деп атат. Консультациясына барып келсемби? Азыр мен чалайынчы. Алло, саламатсызбы, Акылай Жекшенбековнасызбы? Мен сиздин консультацияңызга барайын дедим эле. Хорошо, ага, макул. 2 сааттан бара алам. Хорошо. Саламатсызбы, мен консультацияга жазылдым эле сизге. Саламатсызбы, келиңиз, отуруңуз. Могу продюсер жана жеке бренд насаатчылыгыңыздан эмнени үйрөнөм мен? Инстаграмга кирсең эле баарын үйрөтөм эле, баарын үйрөтөм эле деп баары эле кыйрата беришет дейт. Мен сизге жакшылап түшүндүрүп берейин. Продюсер жана жеке бренд насаатчылыгыман сиз эң биринчиден ушу багытыңызды табасыз да, а экинчиден болсо өзүңүздүн жеке брендиңизди түптөйсүз, а үчүнчүдөн болсо контент системаны да түзгөндү үйрөнөсүз, продюсердик ой жүгүртүүнү да үйрөнөсүз, өзүңүзгө өзүңүз продюсер болгонду да үйрөнөсүз. Эң негизгиси, бул жерде кантип бат, тез кирешеге чыкканды үйрөтөм. Жакшы турбайбы анда. Бул жерде бир эле суммага эки кесиптин ээси болуп турбаймынбы, продюсер жана жеке бренд? Анда аябай сонун. Канча деген адамдар: «Ой, сен чыга албайсың, сен мынте албайсың, ой, инстаграмга кантип чыгасың, ой, койчу», — деп. Ошолорго көрсөтөйүнчү кантип чыгарды. Эртең блогер болуп чыга калам. Сизге кызык болсо, подробныйны басып, мага катталып кетиңиз.